Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Жапалактын Арек айылындабыз. Аректен бүгүнкү чыгарылышта Закир акадан дагы бир өспүрүмдөрдүн, төрт баш өспүрүмдөрдөн төрт баш сатууга чыгат экен. Акабызды бир сыйлап атка мингизип коюшпуз да. Закир ака, ассалому алейкум. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Тынчсызбы? Төрт баш чыгабы? Төрт баш. Кайсысынан баштайбыз эми? Кайсы бирден баштайбыз? Аттын маалыматын берүүдөн баштайбыз, а? Аксакалдан кең көз көрүшөлү, ака. Өзүңүз чуң карасы жеткилепсиз, а? Кайсыл жактан келди, ака, бул? Бишкектен келген бул. Бишкектен келген. Ооба. Анан бул өспүрүмдөрдүн маалыматын беребиз, а? Кеттик. Кеттик. Алып туруп алганда сиздерге кыскача маалыматын жеткизүүнү баштайбыз. Кеттик, достор, мынакей. Аттын жоргосу бар окшойт, а? Закир ака? Жорго чалыш. Жашы тууралуу канчасы жок калды? Жашы 3 жасы. 3 жасы, а? Араса кол болот экен да, машалла. Курукта турган. Курук от, кук азык. Бул, ака, дыйкандардын колунда окшойт эле, араса, а? Дыйкандан келди мага. Дыйкандан келди. 3 жасы. Жасы. Таза өзүнүн кыргыз жылкысынанбы? Ооба, Карабай. Карабайыр. Мына, достор. Ден соолугу кандай, ден соолук? Ушунда токтото бериң болду. Ден соолугу жакшыбы? Жеп ичиши. Закир акам, давай жанына келинчи, бир бою башын бир көрөлү. 60 чыгабы? Чыгат, ооба. 60 чыгат, а? Чыгат, чыгат. Бир 60. Жашын да көргөзүп коелу. Жашын көрсөңүз, ичинде. Каралары бар, а? Тегиз. Эми. Келе баштады. Так, бою бир 60. Мына жерди зымга илгенби? Ооба, бу жерди илип алган. Зымга илип тур, а? Ишке кандай экен, кошко? Кошун сүрүп алып. Дыйканчылык. Жүргөнбүз дедик да. Дыйканчылыкка. Мүнөзү жоош, а? Токтоң, төрт казыгын бир көрүп коеюн. Казыктарында, туяктарында айып жокпу? Аха. Жакшы. Кармаганга жоош, а? Бою ушу 1.55тин үстү. 60ка жакын. Айдаңчы кана. А, какканда жаныбар башты көтөрөт экен. Бир өнөрү бар окшойт, а, Закир ака, а? Кайтарың бери. Бул жорго чалыш экен да. Жорго ат издегендер дагы көп болуп калат. Баасын айтың эми, канча дейсиз? Баасы 160 миң айдында. 160 миң сом. Кеми бар. Ооба. Кеми бар, а? Соодалашабыз, достор. Баалашабыз. Кийинки өспүрүмдөр сиздерге бир толугу менен көрсөтөлү. Жакса тандап алыңыздар. Тайлар дагы анан арзан баада чыгып атат. Мына өспүрүмдөрдү сиздерге көрсөтүүнү баштайлы. Тайларды тандап ала бересиздер келипчи. Жеринен көрүп. Узун субагай. Закир ака, бул тишин ачтырабы? Ачтырабы? Ошондо кандай болуп калат жаш, ака? Бери кайтар. Жашы. Кунан, а? Жазга пышты болобу ошондо? Жазга пышты, а? Мени үйрөтүлгөн эмес бекен? Алган адам үйрөтөт, а? Ушунда кармай бериң, болду, ушунда кармай бериң, болду. Так тең. Так тең, так тең. Мына баш кош кабактарын. Сүрө элек. Буз эле экен. Буз эле экен тиштер. Так тең, так тең, так тең. Бою канча чыгып калат, Закир ака? Бою 1.60ка жакын. 1.60ка жакын, а? Бир аз отарыгыраак экен, достор. Кармап бир жакшы ат кылам дегендер көрсөңүздөр болот. Туяктардын айып жокпу? Таза, а? Ойноп калдык. Так. Ошо ордуна байлай берет окшойсуз. Байлап коелу. Байлай бериң, ака. Буларга беркилерге ынтылып атат да. Баасын канча дейсиз? Баасы 150 миң жакты. 150 миң сом кеми бар, а? Сизден чындыгында жакшы баалар чыгат, Закир ака. Арзан кой. Көп жерге салыштырмалуу сизден мен тайлардын баасы мындай жөндүү угам да негизи. 150 миң сом кеми бар. Мобул жерде бир бакмал кара бар, достор. Азыр аны дагы көрсөтөлү. Өзү дагы кара бакмал дейбиз го. Достор, мына. Мен сиздерге айттым го жогоруда. Кара бакмал мынакей. Чум кара да өзү дагы. Чум кара кайсыл жактан келген, ака, Закир ака? Бишкектен келген. Ана, достор. Кайтара бериң бери. Бул жашына толду ошондо? Жашына толду, а? Полторашка болуп калабы ошондо? Мына, достор. Кандай экен өспүрүм? Көрүңүздөр, сындаңыздар. Туяктары тазабы? Таза. Мына тиштеринен көрөсүң. Тишин ачынчы экен. Жеткирилек, жетелек Жетелек. Даже. Жетелек. Ака, ушунун породасы кандай болушу мүмкүн? Канында Польша болушу мүмкүнбү? Билбедим, мага дагы Бишкектен келди. Бишкектен келди, а? Жакшы. Бою канча чыгып калат? Ой, 45тин тегереги. 1.45тин тегереги, а? Баасын айтың, ака, келиштирип. Баасы 110 000 кеми. 110 000 сом. Ооба. Кеми бар, а? Соодалашабыз дагы. Ооба. Айтылган баасынан кеми болот. 110 000 сом, мынакей жакыны. Жакшы баа айтылды. Полторашкага энчиге бир жакшы энчи аткыласыздар иншалла. Мынаны айдай берчи гана. Кара керди. Аха. Мына, достор. Бул деле кара экен, а? Кара. Бул деле кара болуп кетет, башы кара экен. Башы кара экен, достор. Экөө чогуу окшойт, а, бир, а? Ооба, Бишкектен келген. Бул деле ошол полторашка. 1,5 жашар. Туяктарына маани бериңиздер мынакей. Тик туяктар экен. Кара туяктар. Тишин дагы ачып коесузбу андагы? Дагы көргөзүп коеюн, Ооба, мына, достор. Бунун дагы бою 1.45 чыгып калабы? Баасын айтың эми. Бунун баасы 100 000. 100 000 сом. 100 000 кеми. 100 000 сом кеми бар. Соодалашып, баалашып көрөм дегендер келесиздер. Соодалашасыздар эми. Закир ака, соодаңызды берсин акам. Бир жакшы өспүрүм издегендер келиңиздер, Закир аканын короосуна келип атты көрүңүздөр. Кунанды көрүңүздөр, мына полторашка тайларды көрүңүздөр.